табу. Сүйүү булагы, ышык чырагы, акылман кана, атын караланган. Далыга улам-улам, бычак сайылган, алайымда. Бүт бардыгы тескери эле. Жамандык үстүгө калкып чыккан. Жакшылык, чындык, адилет, тынчтык жер түбүндө тапталып калган. Долбоорлор өз жаранын камап калган. Уурулар эки кабат үй салып калган. Алайылда бүт нерсе тескери жүрүп калган. Караңгы, бүт нерсе караңгы. Алайылда адамдар башылды басып калган. Ачык сөз айтылбай калган. Чындык жытылып калган. Улам-улам. Тек калган унутулуп. Дөөлөт деген эч калбаган. Чиркин жашоо. Алайылда жүрө берет эле. Кыргыздын балдары эч качан мындай ылдый түшкөн эмес эле. Алайылда оозун ачкан, камалып калган. Алайылда ар ким өзүн жоготкон эле. Достук деген калбай калган эле. Бири-бирин саткан, жулуңдаган шылуундар гана башкарып калган эле. Көркөз, кайда калды? Кайда? Аскатоо балдары, ачытаар кыздары, тегин өзүн унуткан. Ар кимдин кулу болуп, дүйнөгө сапырылып калган. Алайылда эжактан коом бузулган эле. Бирок бузулган деп эч ким айта албай калган. Дүйнө ал убакта аламаттай эле. Кыргыз тегинен эч ким калбаган. Култеги, Күлтеги деген гана аттар берилип калган. Баатырдык, жоокердик өзөктө калбаган. Эркектер жумшарып, аялдар табаланып калган. Бул айыл эжактан бузулган. Ичи сасыган, тышы жабылган. Бул пласта ар ким курсагын сылап жашап калган. Алкын кеткен кадачылык. Канча тыксаң дагы ал алкымдар толбой калган. Алкымы ачыктар, жыргап, ойноп, ал айылды башкарып калган. Ал убакта накта эркекте ана калбаган. Тек буттар өйдө тура албай калган. Балык кооз, узун кирпик, май койруктар көбөйүп калган. Ал убакта чындык айтылбай калган. Балык кооздор сүйлөй албай калган. Бош жел чыгып калган. Тек буттар ылдый карап калган. Омурткасын көтөрө албай калган. Адамгерчилик унутулуп калган. Айылда укулдак, шукулдак ат менен бел башкарып калган. Адилет, чындык, тынчтык, ак жол түрмөгө жатып калган. Алайылда бүт нерсе тескери болуп калган. Караңгыда
эл журт чындыкты көрбөй калган, алданған, көзү жамык, мокумун кандырып, күнүмдү жашоо менен чыргап калган. Жанын саткан, оп-оңой алайында. Абийирин көтөрө албай калган.